Жазуучу Досулкадан бекем киши болгон, тирүү кезинде көп эле жолу көргөм. Досторуна ушу саатын чечип берип коюп, жол үстүндөгү курткасын чечип берип, белек кылып ушундай бир колу өтө ачык, өтө бир айкөл киши болгон. Ошондой достору Кудайга шүгүр, азырда ушу атамдын эскерүү концерттери болобу, атамдын бир кечелери болобу, анан колдоп келишет. Ошол досторун арнап чыгарган, тагыраак айтканда кан дос деген досун арнап чыгарган токтоолду. Кан досума кайрылуу деген чыгармасы болуп азыр. Айрылдым деп мун канба, турмушта бар айрылуу. Сагындым деп саргайба, адамда бар сагынуу. Бул жашоодо жаңылуу бар, айрылуу бар. Эй, кайгырбачы. Кайгыга алдырбачы. Сабыр түбү сар алтын, сабырлуу бол жан дозум. Таш ыргытса бир акмак, аш ыргыткын кан дозум ай. Кары сөзүн капка сал, достун сөзүн ал. Бул жашоодо жаңылуу бар, айрылуу бар. Эй, кайгырбачы. Кайгырып кан дозун кайгыга алдырбачы. Бир келген өмүрдө кир калтырба көңүлгө, сыйлашып өт эл менен ошол жакшы өмүрдөң ай. Жашоо күрөш тайманба, акмак айтсаң арам сөз, чаң кейити барданбай. Колдон келсе сыйлашып өт бул жалганда. Кайгырып кан дозун кайгыга алдым.